Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Чек айылында турабыз. Кыргыз Чектен Калыбектен бир өрт өспүрүм сатууга чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, өспүрүмдү байкаңыздар, туугандар. Калыбек маалыматты берет. Калыбек, ассалому алейкум! Ассалам. Саламат, ден соолук жакшыбы? Сизби, тынч өзүңүз? Өспүрүмдүн өртү, картинкасы, сүрөтү келип калыптыр. Буюрса, бул чыгарылышта Келди, ака. күчтүү чыгарылыш болот. Күчтүү чыгарылыш болот. Күчтүү нерсе келди. Эми күчтүү нерсе деп калдың, жашынан баштап береличи, Калыбек. Жашы 3 жаш, ака, 3кө толду. Курчтугу зор окшойт, мындай резвый окшойт, вообще резвый, а вообще. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, буяка бияка чапкылап дагы көрсөтүп берет экен. Кирип кетпейби, кирип? Өтө курч, ака. Курчтугунда сөз жок окшойт. Курчтугунда сөз жок, сапсың. Дубал пубал ура берет окшойт, аябайт өзүнө. Машина, машина көрбөйт, ака. Машина сашина токтот, ушундай токтотчу, мындай мүчөлөрүн тартайлы. Жашы канча ошондо? Жашы 3 болду, ака. Бышты? Бышты. Така кагылыптыр? Така кагылган, ака. Төрт буянда така бар экен. Мүчөсүн берип, секин бастыр. Үстүлөрү кандай? Үстүлөр өтө толо, ака. Үстүлөрү толобу? Мына чатпаяктарына, сан көчтөрүн көрүңүздөр. Жакса, байланышасыздар Калыбек менен. Баасына дагы чогуу күбөлөбүз. Породасы, ата теги кандай, эми сиздер менен сурап өтөбүз. Жеп ичине, ден соолугуна жооп бересиң. Жеп ичи, ден соолугу өтө зың. Бою канча чыгат, бою? Бою 61. 60тан өйдө. 60тан өйдө чыгат. Мынакей, 60ка өлчөп ала алган адам. Өлчөп алат, ака. 61 өзү негизинен. 60тан өйдө. 60тан өйдө. Кени башына жооп бересиң. Породасы боюнча кандай болду? Породасы Абакандан келген. Абакандан келген. Абакандан келген. Бул эми жаңы үйрөнчүкпү? Бул тарбияга түштү, ака. Тарбияга түштү. 100%. Тарбиясы 100 келди. Келди тарбиясы, кудай кааласа. Токточу, мындан мүчөлөрүн тегеретип, кличка коюлду, коюлбадыбы? Кличкасы Алай деп койдум, ака. Алай деп койдуң. Көкүрөк кабактарын тартып коелу. Мынакей, көрүңүздөр кашкаларыны. 60ка өлчөп алат дедиң алган адамды. Түбү Абакан, орустун жылкысы. Орустун жылкысы, Абакандан келген, баягы тай кезиндеги сүрөттөрү дагы бар, ака. Келип түшкөндөгүлөрү далили менен. Үстүлөрү толо дедиң. Алай деп өзүң койдуң. Мына Алай кайманатындагы келген. Мына курчтуктары да зор окшойт. Нарака дагы бир асфальттан эме коелу. Калыбек, асфальт жок көчөгө бир нарака берака бастырып койчу. Мына көрүңүздөр, туугандар, тарбиясы келип калды деп айтылды. Машиналарды өткөрүп берсек дагы, анан дагы улантабыз. Баасына дагы сиздер менен чогуу угабыз баасыны. Эми Алай дедиң. Алай. Алайдын доставкалары болобу? Доставкалары болот. Тай тизгин, ака. Тизгин менен эле. Камчы иштеткениң жок. Мына тизгин, ака, мына тизгин тартып жүрөсүң, мына. Өлөр кылабыз. Экиден азыр, экиден ошондо үчкө өттү, а? Экиден үчкө толду, кудай кааласа. Майда толо 3 болот да. Майда үч. Майда 3 болот. Айына жете элекпи? Айына жете элек. Кайтар анда. Секин өзүнүн эле басыгына койчу. Узактан жакындан көргөндөр бар. Басыгы ушул. Ой бер деп турат. Эми Калыбек, Алайдын баасын айтчы, баасыны кандай коесуң эми? Баасына токтолойлучу. 4,5 миң доллар коем, ака. 4500 доллар. 4500 коем. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот, доставкасы бар. Анан мынау кутум немеде келатканда урган, ана турамы бар, ака. Она. Мына жакын тартып көрсөтүп коеюн. Бес болду. Токтот. Бес Жолдо болду. урулганбы? Ой, Баягы оның иши кемелери жок. Улалары жок деген, э? Көрүңүздөр, туугандар. Алайды баасы айтылды, эми номерлерге дагы токтолуп өтсөк. Номерлериң канча менен? 550. +996 550 менен канча? 22. 22. 02 65. 02 65 номери менен байланышасыздар.